Машалла деп, ар бир районду өзгөчө кылып, багын ачып көтөргөн бир нерсе болот. Туугандар, караңыздар, Мурас Юнайтед, Евразия парки жаныңыздарда, биринчи линияда, селекцияда жаныңыздарда мектеп, туугандар. Бул жагында магазиндер биринчи линияда, под бизнес, туугандар. Чекчейген жаңы салынган үйү менен сатууга 5 сотук жер чыкты, туугандар. Баасы 275 миң доллар деп атат. Түз ээлери менен байланышасыздар. Центральный канализация, газ. Мына, туугандар, түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0703 89 84 96 номерлерине байланышасыздар. 5 сотук, достор. Узуну 53кө 11 болгон размерде. Бул жагы СИП панелден жаңы салыныптыр, туугандар. Бүткөнү жаңы эле болгон, 55 миң долларга бүткөн. Күчтүү жагы, эки жагынан көчө кеткен, туугандар. Мына мындан ар жагын бизнеске колдоносуздар дагы, бул жакта жаңы салынган үйгө жашай берсеңиздер болот. Достор, кой койгон үйдө, жаңы салынган, жылуу, кышкысын, жайкысын серүүн. Мына бул жагы көчө, жашылдандыруу, автоунааңыздар үчүн кенен жер. Сапаттуу бүткөн үй, туугандар. Потолоктору бийик. Мына кире бериш, киргенден үйдүн ичинде баардык шарттар, мына душ, туалет, суу кирген, достор. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында кенен болгон залы, гипсокартон менен чекчейтилген, отделкасын кыласыздар. Тарапка өтө турган болсок, бул жерде ашкана бөлмөсү, тамак ичүүчү орун. Бул үйдөн мына биринчи линия, бизнес да көзөмөлдөп турсаңыз болот. Тоочу бөлмө, туугандар, экинчи кабаттын өзүнүн санузел бөлмөсү, оң тарапта биринчи спальный. Мына көрдүңүздөр, бул жерде люстралар коюлган, туугандар. Кирип жашай берсеңиздер болот. Мына үч спальный уже готов экен, туугандар. Экинчи спальный жана ошондой эле бул жагында үчүнчү спальный орун алган, туугандар. Ошондой эле бул жагынан өтө турган болсок, чекчейген бул жака терраса коюп коюптур, туугандар. Биздин каналдарга катталып, лайктан басып, кыялыңыздар үйлөрдү издеп жүрө турган болсоңуздар, бизнести да ушул жерден, үйдө да ушул жерден жашай берсеңиздер болот, туугандар. Лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.